Кечээ күнү жогорку кеңештин жалпы отурумунда депутат Кожобек Рыспаев саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиевди айыптап агынан жарылды. Эл өкүлүнүн айтымында министр кызматка киришкени 127 адам жумуштан айдылган. Алардын ордуна каалаган кишисин алып келип жатат, дейт депутат Рыспаев. Парламентарий Батыралиевдин ишин иликтөө үчүн комиссия түзүү керек дегенге чейин барды. Бул менчикке айлантып алыптыр Батыралиев деген бир министрибиз. Каалагандай пенсионный возраст деп коет экен, өзү 57-де өзүнөн кичилөрдү олтетип коет экен. Өзүң карабайбы? Мына Батыралиев келгенден баштап 120 жетекчини жумуштан алыптыр. 9 айдын ичинде 2017 жылы 40 руководителди жумуштан алыптыр. Эмнени өзгөрттү, эмнени кыйратты? Муну комиссия түзүп, же бир ошол тиешелүү комитеттен жумушту топ түзүп караш керек болуп калды. Кудайдын эркесинде жашап атат. Саламаттыкты сактоо министри депутаттын айыптоосун негизсиз деп атады. Ал кызматка киришкенде реформа жасоого бел байлап, ишинде кемчилик кетирген жетекчилерди жумуштан айоосуз алып жатканын жашырбайт. Өзгөртүү болуп жатканы эски системага көнүп калгандарга жакпары түшүнүктүү, дейт министр. Саламаттыкты сактоо тармагын реформалоого депутаттар колдоо көрсөткөнүн ордуна кодулап жаткан өлкөнүн башкы дарыгерин ызаланткандай. Талантбек Батыралиев эл өкүлдөрүнүн жеке маселеси чечилбей калса, парламенттин трибунасын пайдаланган туура эмес дегендей пикирин билдирген. Көрсө Кожобек Рыспаевдин асылганын артында башка нерсе бар экен. Кожобек Рыспаев кадрдык маселе боюнча мага бир нече жолу кайрылган. Бирөөнү жумушка орноштурууну суранган. Мен баш тарткан деле эмесмин, бирок депутат өзү ишке киргизүү, айрыкча жетектөөчү кызматка дайындоо оңой эмес экенин жакшы билет. Жергиликтүү бийликтин сунушу, макулдугу жана талапкердин квалификациясы туура келиши керек. Депутаттардын катышуусунда мындай окуя биринчи жолу болуп жаткан жок. Буга чейин дагы бир эл өкүлү таанышын баласын Бишкектеги мектептердин бирине киргизип коюуну өтүнүп директоруна кайрылат. Мекеме жетекчиси билим берүү жайына сынак аркылуу гана балдар кабыл алынарын айтканда, депутат бул мектепти коррупцияга малынган деп айыптап, директорун кызматтан алыш керек дегенге чейин барган. Бул боюнча комиссия түзүлүп, мектеп жетекчисинин ишинен кемчилик табылган эмес. Мыйзам боюнча депутаттардын мындай суранычы иретиндеги талабы кылмыш болуп эсептелет. Министрди же жана башка мамлекеттик органды же жергиликтүү өзүн башкаруу органдын жетекчилеринин ушуна жолго түртсө, бул негизи уже уголовный дело ачса деле болот. Себеби бул коррупция деп эсептелет. Тиякта бар мисалы конфликт интересовторду бекиткен, тиякта мындай болуп атат. Жеке кызыкчылыгы мамлекеттин кызыкчылыгына каршы кирсе, ал негизи конфликт деп катары көрсөтүлөт. Тиякта саясий деле интерес эмес, кадр интерес эмес, тиякта бизнес интерес деле бар. Алар деле кызыкчылык катары көрсөтүлүп атат. И вот ушул мыйзамдар жөнүндө бизде ал көрсөтүлгөндө, но тилекке каршы нормалар иштеп атат. Ал үчүн кодуланган министр же жетекчи укук коргоо органдарынан кайрылып, депутат кызматынан аша чаап жатканы тууралуу арыз жазыш керек. Бирок муну элестетүү да мүмкүн эмес. Анткени ошо министр аны дайындаган коалициянын мүчөсүнүн депутаттын үстүнөн арыз жаза албары түшүнүктүү. Жазган күнү деле эл өкүлдөрүнүн кол тийбестиги сактап калат жана парламентарийлердин мыйзамсыз талабын далилдөө да кыйынга турат. Элизат Эркинтур, Бакыт Кошалиев, НТС.